Саламатсыздарбы! Мен сиздерге Кент клубка кантип регистрация болуу жолдорун көрсөтүп берейин. Ал үчүн биз кимге катталып атсак, ошол адам ссылка берет. Ошол ссылка менен киребиз дагы, менюдан «Регистрация» дегенди басабыз. «Регистрация» деген жерге аты жөнүбүздү жазабыз жана бул жерге email адресибизге gmail.com деген почта жарабайт экен, ошондуктан биз mail.ru адрес жазабыз жана телефон номерибизди жазабыз, каалагандай логинибизди коебуз жана бизди ким, кайсы адам пригласить этсе, ошол адамдын бул жерге автоматический аты жөнү чыгып калат. Ошондой эле бул капчаны терип, 8 ге 4 912 деп жаздым. Андан соң «Зарегистрироваться» дегенди басабыз. Могул жерге катачылыктар болсо, бул жерге жазылып калат. Логин латинской буквой, цифры дейт. Демек, мен бул жерде өзгөртүп көрөйүн. 6 6 912, «Зарегистрироваться». Жок, логиним жарабай атат. Цифра коюш керек го дейм. Мынакей, цифра да катыштырып көрдүм. Токтали Мираида 2 деп, «Зарегистрироваться» дегенди басабыз. Мынакей, достор, «Зарегистрироваться» дегенди бастым. Токтали Мираида 2 болду логиним. Эми биз азыркы жазган почтабызга СМС барат, ошол СМСти ачабыз. Ал үчүн ошо mail.ruбузга киребиз дагы, обновленияны бассак, мына Кент Клаб деп, Кент Клубтан активация болуу жөнүндө мындай неме келет: «Ваш логин, ваш email жана ваш пароль» деп. Мына бул жерде ушу өздөрү пароль создавать этип беришет экен. Ошол паролду биз экранды басып турсак, копирование кылабыз. Ал үчүн биз белгилүү пароль деген жерге экранды басып турабыз. Мынакей, жылдырабыз дагы, буну сактап алсак болот. Мынакей, «Копировать» деп чыкты. Ушу «Копировать» дегенди басып туруп, эми биз мына көк түскө боёлгон ссылканы басабыз. Муну басканда кайра Кент клуб деген жака келебиз. Азыр ачылат. Мынакей, ачылды. «Профиль» деп турат. Тилекке каршы, биринчи ачкан почтага кирип кетиптир. Ошо СМСтеги ссылканы басканда бизге мындай «Активация пользователя» деп келет. Бул жерге «Код активация» деген жерге эмнени жазабыз десеңиз, кайра mail.ruга киресиз. Мынакей, mail.ruга киргенде бизге экинчи СМС келет, мындай болуп, Кент Клаб деп. Экинчи СМСте «Платежный пароль» деп турат. Мына, 6553, 6553. Ушуну биз бул жерге «Код активация» дегенге жазабыз. 6553 деп туруп, активировать кылабыз. Пользователь уже активирован. Демек, биз эми на главный страницага кирип туруп, бул жерден Кент Клабка киребиз. Мынакей, «Выход» деп турат. Выходду басып, бул жерге биз email, катталган email дарегибизди жазабыз. Мынакей, почтага келген копировать этип алган паролду койдум, капчаны тердим жана «Запомнить меня» дегенди басып, эми «Войти» кыламын. Бул жерге «Войти» кылып, биз мынтип кабинетибизге киребиз. «Сохранить» басабыз. Эгер телефонубуздан кирип жатсаңыз, реферальный ссылка бул болот. «Копировать» дегенди бассаңыздар, реферальный ссылкалар копирование болот. Ошондой эле бул жерден анкетаны толтурабыз.